Урматтуу достор, биз көчөкү биздин кызматкерлер барып, кичине туура эмес иштерди кылган жерден келатам. Элдер менен жолуктум, элдерден кечирим сурадым, элдер кечиришти. Аларга да чоң рахмат. Алардын баарына өкмөттүн унун ар бир үй бүлөсүнө таратып бердик. Дагы Араб фондорунан келген жардамдар да бердик. Ошол чөйрөдө кыйналган элдердин баарын учетуна алып, биз жардам беребиз. Значит, жанакы ушундай мамиле кылган МТУнун кызматкерлеринин баарысына сөгүш жарыяладык, МТУнун начальнигине сөгүш жарыяладык, акимге эскертүү бердик. Мунун баарын мыйзам чегинде жазасын алышат, мыйзамда көргөзүлгөн тартипте. Элибиз түшүндү, элибизге ыраазыбыз. Мындай иштер кээде болуп кетип атат, ошон үчүн баарыңыздардан, коомчулуктан кечирим сурайбыз. Мындай иштерди болтурбаганга болгон күч аракетибизди жумшайбыз. Рахмат.